Бул ат сатылат, өзү Россиянын жылкысы. Муну да ошо Кошчу деген палбан тарбиялаган. Россиянын жылкысы, өзү ганновер менен орловскийдин аралашмасы деп, полукровка, чистокровка эмес. Ошол келгенде эле ошо Кошекенин досторун 10 000 долларга сураган, берген эмесмин. Азыр ошол үйрөтүлүп, улакка даяр болду, сатайын деп атам. Баасы 15 000 доллар. Бою ошо жана Польша менен эле тең. Азыр быйыл кичине үйрөтүш үчүн арык кармалган, толсо чоңоет, ошондой эле бар. Бул ат дагы бою 1,76, улагы бар. Өзгөчөлүктөрү эмне бунун, улактын? Өзгөчөлүктөрү өтө тез, өтө тез, ушу ордунда тура албайт. Улак дегенде, мындайча айтканда, жеткирбей качат. Жашы, бул аттын дагы жашы бир асый, 4 жаш, майда 5ке толот. Ордунан чүт эле кетип, дагы чапмай чегип кетти. Могу элдер жок жака чабыппайсызбы, могу жака? 2 айда жөн эле жеп эле туруп турбайсызбы, эчтеке бербей, эчтеке кылбай. Байгерлерден чындап азыр эч алган жок. Бул көп чабылбады, үйрөтүлдү. Эч кандай байгерлер баягы кичинекей байгерлер улактарга катышып атты. Көбүнчө улакка мен өзүм катышпайм, алса деле мен билбейм. Ошо болушу 15 сурап атабыз. Эми кичинекей түшүп бериши мүмкүн, көп эмес бирок. 0772 44 54 41, 0772 44 54 41. Нарака, нарак, күн нарак, нарак. Күн жака эмес, тияка чаба, мына ошо. Тагаев Жээнбек. Бул атты ушу эме торгашка быштызында алганбыз 200 миңге. Анан ошондон бери азыр анча болду, эки азый болуп калды да, эки азый. Анан жакшы улактарга чабылып, 5000 долларга да чыгып жүргөн. Анан быйыл акча керек болуп, анан ушу сал азыраак болсо дагы сатып берели деп. Өткөндө бирөөлөр ушу 200 000 берди, болбой койдук. Ошо 250, 200 нарак берагы да, келишим баа да. Ошондой кылып, я, болушу болсо ошо 3000 долларга берип берели деп турабыз. Эми бизге дагы ат бар. Мунун атасы бар. Талисман деген. Ошонун кулуну өзүбүздө тарбияланган. Ошо. Анан кийин эми улакка кирип көптөрү чапты. Өткөндө бир эки үч жолу торпок таштады. Анан кийин чаап чаап эле кайра маңа берет экен, анан кой деп бербей койдум. Өзүм эле инип турайынчы деп. Ошо инип, анан туруп реклама кылып эми сат, бирок сатыш керек болуп калды, акча керек да. Бир нерсе ала турганбыз. Анан ошого байланыштуу саталы деп. Ошол менен эми көргөндөргө айтасың да, телефонду берип коесуң. Отур. Өзгөчөлүктөрү кичине? Өзгөчөлүктөрү эми, жоош, мына мен өзүм инип турбайм, мына колду кое берип деле турасың, чу десең кетет ордунда, атырылат. Ылдамдыгы кандай? Ылдамдыгы абадан жакшы. Ошо ылдамдыгы айттым го, өткөндө, бул жерде эки үч чабандестер эки үч жолу торпок алып чыкты, сорун алды. Анан сорун бербей койду эле, мен да атым бербей койдум атам. Номерим эме 0771 57 55 87. Лутфиев Абдыкерим. Ушул ат сатыла турган ат, өзүнчө өзгөчө ат. Бул аттын породасы Сорая деген аттын породасынан. Аты да Сорая деп койгом. Эки азый. Улакка кирет. Өзгөчөлүктөрү улакка кирет, жакшы чуркайт, араба сүйрөйт, жоош. Өз колумда туулуп, өзүмдө чоңойтком. Өзгөчөлүк. Сураган 9000 долларга бербей койгом. Былтыр ал убакта бир азый болгондо. Азыр эми ошол тегеректе берейин деп атам мен деле ошол. Көп эле тырыша бербестен, ошол келишим баада ошол улакка, торпок улакка кирет. Бою, өзүнүн породасы өзгөчө, чуркаганы жакшы. Бою 1,72. Дагы эмнесин айтып берейин? Араба сүйрөйт, жоош, оозу жумшак. Үй жумуштарына дагы кете берет. Үй жумуштарына баардыгына кетет. Номерим 501 0501 00 60 15 777 52 11 22. Ушу эки телефондун бирөөнө чалса, жооп берем. Биздин атыбыз Чолпонбай. Анан бул ат эми кол бала, үч асый. Анан аэропортко келгенде 2-3 ай болуп калды. Чаап атабыз торпок улакка. Жарайт. Беш бешке дагы жарай береби же алама? Жок, неме кылып, аламанга неме кылып, беш бешке чабып элек, чынын айтканда, ачыгын айтыш керек. Анан ошо акча керек болуп, сатыш керек болуп атат. Баасын 250 000 деп атабыз. Ооба. Эми жанагы да 3 айдан бери аэропортто чаап атабыз ушу. Кой, эчки кээде ушу торпокко салышты, биринчи сезон чабылды да бул. Анан кол бала, үйрү бар. Жоош, балдар мине берет. Эч немеси жок жанагындай. Вредный привычкалары жок. Үй жумуштарына, ооба, чийне, араба. Анан жана үйргө да койгонбуз былтыр. Өзгөчөлүктөрү эми ошо жоош, эч кандай немеси жок. Жаш балдар деле, аял киши деле карап неме кылса кыла берет, баягы караганда. Жок, кол бала бул өзүбүздөн чыккан неме. Ооба, кара байыр. Номерибиз 507 07 22 77.